Азыркы центрдан, восточныйдан, айтор, ушу центр тараптан болду да. Кироводон баштап восточныйдын эмеси полный бул көчө бир портер болду. Бир портер толуп болуптур да. Аллах ыраазы болсун шаарыбыздын тургундарына, молодцы. Азыр жүктөйбүз, кудай буюрса. Жигиттерибиз да кайдыгер карабай жардам беришип атат. Северный калып калды, ошо Кызыл Алма калып калды, бара албай калды. Убакыт жетишпей калды, тилекке каршы. Негизи эле Алла ыраазы болсун. Баардык өзүбүздүн мекендештерибиздин, өзүбүздүн жерибизден ушундай жардам кылып аткан инсандарга. Алхамдулилла. Азыр неме, Баткен барабыз деп, үйүнө барып кийимдерин кийишип келебиз деп кетти. Кандай экен, Рысбек эке? Азыр машинаны күтүп атабыз, келсе жүктөйбүз го. Азыр эле жүктөйбүз. Ай, машалла, күчкө толтурган бар го булар. Азыр мына поправка дейт ана. Төшөктөр жалаң ноно ороп коелу дейсизби, Талай эке? А? Мына батат анча мынча батат. Аны алгыла. Мына тиякта да төшөктөр турат го. Алып келе төшөктөр мына да. Покрывал бар бекен дагы? Алдан бери. Тура билдирип коелу. Майда пакеттер кийип. А, кудай кааласа, азыр төшөктөр, кийимдер, продукциялар жүктөлүп атабыз. Экинчи партиясы кетип атыптыр. Кече биринчи партия кеткен. Бүгүн экинчи партия. Молодежь деген жардам беришип атат. Могу жүктөр буюрса бүгүн жөнөтөбүз да азыр, э. Булар бүгүнкү чогулган немелер, э? Кийим кече, продукта, идиш аяктар, төшөктөр. Акчалай да жардам болуп атабы, Талай эке? Азыр ошо продукт алабыз. Акча калган акчага полный. Кудай буюрса, азыр магазинге берип койдук, жүктөйбүз. Un, май, шекер, күрүч, туз, баардык керектүү суу, керектүү нерселердин баардыгын эме алдык. Таш Көмүр шаарынын элине ыраазычылык билдиребиз. Аллах ыраазы болсун. Баткендик боордошторго колдон келген жардамдарын беришти. Жакшылык менен чечилсин, бул жагы жакшы болуп кетсин. Майлар бар экен бул жакта. Вермишелдер. Дагы жардам болобу же ушу менен болду? Эртең улантабыз, кудай буюрса. Дагы улантабыз. Дагы улантабыз. Калуучулар болсо алып келе берсе болот экен да. Анын токтомой жок. А, болду, буюрса. Боордош элдерге жардам кылайлы колдон келген. Ошо. Алла ыраазы болсун. Ошол ишке келе берсе чогулта беребиз. Мына Садаганын офисине да, Ташкент Садаган. Ол жактан келген.